Талас облусунда бала бакчаларынын жетишсиздиги курч. Облуста жалпысынан 75 балдар бакчасы бар болсо, ал мектепке чейинки балдардын 40% гана камсыздай алат. Калган балдар бакчада кезекте турса, айрымдары үйдө тарбияланышууда. Кандайдыр фонддор менен, долбоорлор менен дагы айыл өкмөттөрү, райондор биргеликте иш алып барса дагы жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт эле да бизде балдар бакчабызда. Биз кечээ жакында эле жалпы облус боюнча үйдө отурган балдардын, кыздарды өзүнчө, балдарды өзүнчө дагы сандарын мониторинг чыгарганбыз. Бүгүнкү күндө ушул 30 миңдин тегерегиндеги балдарыбыз бала бакчаларга тартыла элек да. Негизи облус боюнча балдар бакчасына келген балдар 30%, ал эми үйдө тарбияланып аткандар балдар 60%ды түзөт. Облуста балдар бакчаларынын жетишсиздик көйгөйүн чечүү максатында атайын долбоорлор жазылган. Бул багытта тиешелүү тараптар иш алып барышууда. Ал эми балдар бакчаларына замандын өнүгүүсүнө жараша билим берүүгө багыт жасалып, тарбиячылар атайын окуудан өтүп турушат. Сентябрь, октябрь айларында биз тарбиячыларды дагы билимин жогорулатуу курсунан өткөздүк. Тарбиячылар балдардын ой жүгүртүүсүн жана да көбүнчө балдарды азыр колдун мониторинг менен иштетүүдө өздөрүнүн методдук ыкмалары бар. Ошол ыкмалар менен балдардын ой жүгүртүүсүн, эс тутумун жакшыртуу үчүн атайын ошондой методдор менен иштешет. Бала бакча жаш балдардын коомго аралашуудагы өнүгүүсүндөгү маанилүү учур. Анда мектеп жашына чейинки балдардын ой жүгүртүү, көңүл буруу, эс тутуму, элестетүүсү, сүйлөө сыяктуу негизги жөндөмдөрү калыптанат. Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Бакытбек Нарбеков жана айылдын ардагерлери менен мугалимдер жаамааты катышып, мектептин кызыл тасмасын кесип, ички жасалгасы жана эмеректер менен таанышып чыгышкан. 2021-2022 окуу жылында бизде Талас районунда бир мектебибиз ачылган. Андан кийин Манас районунда дагы Кучкурбаев мектеби ачылган. Жакынкы арада эле мына бир ай боло элек Талас шаарында номер 2 мектебибиз ачылды. Бүгүн мына ушул Кайнар айылындагы ушул мектептин ачылыш аземине келип отурабыз. Абдан жакшы алгылыктуу иштер жүрүп атат. Буюрса мына 2023 жылы жаңы жыл жаңыргандан кийин дагы Манас районунда, Талас районунда дагы мектептерибиз ачылган турат. Мына деп аракеттер жүрүп атат. Көп жылдан бери жаңы заманбап талапка жооп берген мектепти самап келген элет калкынын да кубанычында чек жок. Эңсеген тилектери аткарылып, мындай колдоого ыраазы.